мен мисалы үчүн жети жарым миң а сеим жок деп калып мен не өлөйүнбү төлөй албасам менен андан басқа проблемам толтура үйүмдү багыш керек төлөй албасак өлөлүбү бишкекте көзөмөл кассалык машиналарға каршылар митингге чыгышты бишкектеги горький паркына көзөмөл кассалык машина жана эсеп фактураларын қолдануға каршы болған ишкерлер митингге чыкты алар мындай системаларды жокко чыгарып патентти калтырууну талап кылууда элүү алтымыштай адам чогулуп колдоруна дүкөнчүлөр эсеп фактурасына каршы көзөмөл кассалык машиналарга каршыбыз деген плакаттарды көтөрүп чыгышкан ошондой эле митингчилер көзөмөл кассалык машина аппараттарын колдонбосо салыкчылар айып салып жатканына нааразы болууда булак спутник kж конституциялык сотко кайрылуунун кажети жок ал жерде төлө деп турат бүттү аны түшүнүштүн кажети жок төлөбөсөк өлөйлүбү эми а төлөбөсөк өлүп калайлыбы эми төлөй албасаңар иштей албайбыз дегиле да биз конституцияны аткарбайбыз дегиле да биз иштеп атабыз ошо россиялык эксперт садыр жапаров менен мурдагы президенттердин жолугушуусу боюнча айрым маалыматтарды ачыктады россиялык саясаттауучу жана <ға>, борбор азия <cot> боюнча <rencontreıyoruz> эксперт аркадий дубнов садыр жапаров менен кыргызстандын мурдагы президенттеринин жолугушуусу тууралуу айрым маалыматтарды ачыктады садыр жапаров жана кыргызстандын мурдагы президенттери акаев бакиев отунбаева атамбаев жээнбеков дубай шаарында жолугушкан дубнов кыргызстандын учурдагы президенти садыр жапаров аны абдан таң калтырганын белгиледи дубайдагы жолугушууну уюштурган адамдарга жакын булактарын билдиргендей садыр жапаров курманбек бакиевге тиешелүү юридикалык процесстер жана сотсуз кыргызстанга кайтуу амиция берүү жана кечирүү мүмкүн эмес экенин айткан жолугушуу төрт сааттан ашык убакытка созулган жана чынында эмоционалдуу болгон садыр жапаров бир нече жума мурун атамбаев менен жээнбековду элдештире алган ошондой эле жапаров бир кезде жакын туугандарын каматкан атамбаевди кечиргенин билдирген ал эми атамбаев тамашага салып ал болбосо жапаров президент болмок эмес экенин айткан атамбаев дааратканага барып келерин айтып ошол бойдон жолугушуудан кетип калган жолугушууга камчыбек ташиев да катышкан деп жазды дубнов булак баракелди москвада кыргызстандыктар катышкан массалык мушташ болгону маалымдалды москванын түштүк чыгышындагы кафелердин биринде он беш адамдын катышуусунда массалык мушташ болгонун мос лента билдирди маалыматка караганда окуя он тогузунчу февралга караган түнү люблинская көчөсүндө жайгашкан мекемелердин биринде болгон окуя болгон жерге барган милиция кызматкерлери кафеде орусия өзбекстан тажикстан жана кыргызстандын жарандарынын ортосунда озеки кайым айтышу болуп ал массалык мушташка чейин жеткенин аныкташкан мушташ көчөдө уланган полиция 15 беш қармады. кармады булак сереп kg жалал абадта баратып асманга оқ чыгарган жигит кармалды жалал той учурунда асманга ок аткан күйөө баланын досу милицияга алып келинди бул тууралуу облустук милициянын маалымат кызматы билдирди кечээ он тогузунчу февраль күнү үлпөт тойдо кортеж менен бара жаткан bmв үлгүсүндөгү автоунаанын үстүнөн белгисиз куралдан ок чыгарылган видео социалдык тармактарга тараган ыкчам иликтөө иштеринин натыйжасында ок аткан жалал абад шаарынын жыйырма сегиз жаштагы тургуну ошол эле күнү саат он төрт ноль нөлдөр чамасында милиция бөлүмүнө алып келинген ал сузак районунун октябрь айылында тойдо жүрүп сайга мк ноль бир куралынан асманга он ирет ок чыгаргандыгы белгилүү болду деп айтылат маалыматта учурда ок атуучу куралга соттук балистикалык экспертиза дайындалып окуяга юридикалык баа берүү максатында текшерүү иштери жүрүп жатат булак спутник кg эми бул кт акча алдыңызбы эмнеге алдыңыз акча каерде кайеринде кайсы жакта канча сом жыйырма миң сом эмнеге алдыңыз аны ошто укмк кызматкерлери сот аткаруучуну кармады он алтынчы февралда укмкнын ош шаары жана ош облусу боюнча башкы башкармалыгы бир миң тогуз жүз сексенинчи жылы туулган жаранды кармаган ал өзүн ош облусунун кара суу райондук сот аткаруучулар кызматынын адиси катары тааныштырып жүргөн кармалган жаран кыргыз республикасынын аймагынан чыкпоо жөнүндө чектөөнү алууга көмөк көрсөтүү үчүн жыйырма миң сом талап кылган тергөө уланууда булак баракелди кыргызстандын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары туркиядан эртең жыйырма биринчи февралда кайтып келишет бул тууралуу министрликтин маалымат кызматы билдирди куткаруучуларды алып келе турган учактар манас аэропортуна саат эки отуз беште жана тогуз нөл нөлдө конот туркиянын кахраман мараш жана хатай шаарларында кыргызстандан барган жүз жетимиштен ашык куткаруучулар медиктер жана психологдор иштеди алар тобу менен жетинчи февралдан тарта жөнөй баштаган мындан тышкары кыргызстандын бийлиги туркияга гум жардам дагы жөнөттү өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлерин салтанаттуу түрдө тосуп алууну пландап жатат соңку маалыматтар боюнча кыргызстандык куткаруучулар уранды алдынан он эки тирүү адамды жана 185 сөйөкті алып шығышкан. Булақ спутникке жі Қырғызстандық суучул денис петрашов атлантада өткен мелдеште биринчи орынды ээлеп мелдештин рекордын жаңылады Суда сөзі бойынша ұлытты құрама команданың мүчөсү денис петрашов акшнын атланта шаарында өткөн суда сүзүү боюнча мелдеште биринчи орынды еледі спортчу 200 метр біраз дистанциясын бир 51 аралығында бир Бұл сүздү бул көрсөткүч спортчу аталган жаңылады Білілей кетсек ACC э лг университеттері арасында өтө турган чоң мелдештердин бири булак сереп kж кыргыз республикасынын эмгек сиңирген артисти ырчы асель турдалиева бейшеналиева атындагы кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство окуу жайынын проректору болуп дайындалды тиешелүү буйрукка университеттин ректору түмөнбай колдошов кол койгон асель турдалиева аталган окуу жайда буга чейин билим берип келген булак медиа центр кейде. Түркия менен Сириядағы жер сетірі. марқумдардың саны 47 менге жақындады. Сон құмалымат бойынша Түркияда жер сетірінің кесепетінен 41 менге нашуын кеше қаза болды. Ал емес Сирияда 5800 адам көз жұмды. Кече 19 февралда Түркияда жер сетірінің кесепетінен зиян тартқан 11 провинцияның 9-ында. Изді құтқару іштері тоқтатылды. Бұлақ бара келде төраға нурланбек шакиев баштаган парламенттик делегация кореяға расмий иш сапар менен жөнөп кетті. Бұл тууралуу жогорку кеңештин маалымат кызматы билдирди сапардын алкагында шакиев кореянын улуттук ассамблеясынын төрагасы ким чин пе баштаган жетекчилер менен бир катар жолугушууларды өткөрөт ошондой эле кыргыз диаспорасынын өкүлдөрү жана мекендештери менен да баарлашып кореядагы өнөр жай ишканаларынын ишмердүүлүгү менен да таанышаары айтылды делегациянын курамында вице спикер нурбек сыдыгалиев депутаттар султанбай айжигитов Ақылбек түмөнбаев марлен маматалиев жанарбек акаев искендер матраимов айбек алтынбеков талайбек сарыбашов жана алишер эрбаев бар булак спутник kg чикагодо манас айтылып чүкө ойнолуп бешик ыры ырдалды чикаго шаарындагы башкы консулдук жана кыргыз коомчулук борбору кыргыз коммунити центр менен биргеликте акшнын чикаго шаарында турган кыргыз жарандарынын арасында эне тили болбосо аты аталбайт улуттун деген темада флешмоб уюштурду бул тууралуу тышкы иштер министрлигинен билдиришти бул флешмоб манас эпостун уламыштарын айтуу кыргыз көчү бейшик ыры кара жорго бийи топ таш чүкө оюндары жана башка кыргыз элинин ар түрдүү улуттук каада салт үрп адат жана маданиятын көрсөтүү менен коштолгон белгилей кетсек юнесконун бир миң тогуз жүз токсон тогузунчу жылдагы чечими менен жыйырма биринчи февраль эл аралык эне тил күнү болуп бекитилген министрлер кабинетинин чечими менен жыйырма биринчи январдан жыйырма биринчи февралга чейин кыргызстанда эне тил күнүнө карата бир айлык жарыяланган